Кызматтан кете турган бажычылар 50-дөн көп. Райымбек Матраимовго байланышы бар деп. Эми бул жерде ага байланыштырганда эмне байланыштырат? Ады менен бирге ошол коррупциялык иш-аракетти чогуу жүргүзгөн деп байланыштырылат. Райымбек Матраимов жалгыз өзү кылган эмес да. Анын ошол жан жөкөрлөрү колуна кол, бутуна бут болуп кошо урдашкан адамдар ошолор. Буга чейин биздин иликтөөлөрдө алар адамдардан кантип акча талап кылганын, кантип берген акчасын көтөрүп кеткенин бүт айтып беришкен. Тилекке каршы 3 жылдын ичинде айрымдары кызматтын которуп, өздөрүн коопсуздандырып, айрымдары жогорку кеңешке келгенге үлгүрүштү. Биз алардын атын ачык айткандан коркпошубуз керек, тартынбашыбыз керек. Бүт далилдер чогулган жана өздөрү урулугун мойнуна алышкан. Депутат Нурлан Ражабалиев кимден кантип акча алганын пара иретинде